Мына бүгүнкү күндө айыл өкмөттөрдүн баардыгы оорукчан болуп бүттү. Айыл өкмөт башчыларычы. Себеби дегенде, ушул прокуратура кызматкерлери ушу зериккенде эле ушул айыл өкмөткө барат да. Айыл өкмөттүн өзүнүн болгону бир аз эле бюджети болсо, ол мамлекеттик бюджеттен бөлүнгөн акча каражат болсо, ушуга барып ошону текшергендигин токтотушубуз керек да. Айыл өкмөттү эсептөө палатасы бар, ошол эле эсеп текшерсин. Мына жылына, 2 жылда бир текшерүү болуп атат ал жерде мисалга. Анан токтотуш керек да. Бир эле кичине маалымат угуп алып туруп эле барып эле ушул айыл өкмөттү текшерүүгө баргандар, ушу туура эмес деп ойлогум келет да. Эң биринчиден, ушуну көңүлгө алсаңыз ушунучу. Анан мен ойлойм, эми колдоо беребиз ишиңизге, ийгилик. Ушул биринчи кезекте ушул мыйзамдуулукту сактап беришиңизди суранабыз. Рахмат. Зиядин Исламович, рахмат сизге. Көйгөйлөр бар, бул маселени карайбыз. Рахмат.